Чыккан, соода болуп аткан, элдер ишенип ишенбей негатив жазып аткан мына сур коён сатылды Казакстанга. Аби Казак деген сынчы казак алды, Казакстанга кетип атат сур коён. Мына негатив жазгандар, өзүңөрдү ойлонуп жазсаңар. Атты базарга алып келген, атайы ушу атты үйдөн саткам, базарга алып келген Каримди чакырдым эле, атайы базардан тартып, ушу элдин арасында сүйлөп, негатив жазгандарга айтайын деп. Ошон үчүн алып келдим эле. Эми Карим дагы Бишкектемин деп келбей калды. Айнанайын, негативдер, вообще бир жакшы сөз жазбайт экенсиңер. Куту ажыны айтып атасыңар лөөл экен деп, Батыр аканы андай экен деп атасыңар. Эми личный мен жөнүндө неме болгон жери жок ал жерде. Ошол аксакал кишилерди ошолордой болуп алгылачы, ошо ажылардай болуп, беш убакыт намаз окуп алгыла. Силер Батыр акадай болуп, балдарды чоңойтуп, үйлөп алгыла.